нурсултан менен ереван өз ара кызматташууну күчөтүүгө басым жасайт эки өлкө үчүн кызматташуунун бағыттары айти чөйрөсү соода жана биргелешкен өндүрүштөрдү түзүү болып саналат айта кетсек аны ишке киргизүү үчүн армян серепчилери иран менен чек арада жайгашкан мэгри эркин экономикалык аймагынын мүмкүнчүлүктөрүн колдонууну сунушташат өз кезегинде дипломаттар эки мамлекет кызматташтыкка багыт алып туруктуу диалог менен өзара ара аракеттенүүнүн жолунда экенин белгилешет Армения – это наш ближайший партнер по Евразийскому экономическому союзу или по организации договора коллективной безопасности. бириккен улуттар уюму Европадағы қоопсыздық жана қызматташты уюму сияқты, ел аралық уюмдарды кошпогондо дагы армения евразиялык экономикалык биримдик жамааттык коопсуздук келишим уюму боюнча жакын кызматташ биз биримдикке мүчө болгондуктан дүйнөдө коомдо болып жатқан жараяндарга болгон көз караштарыбыз жақын болуға тийиш ошондо гана армян жана қазақ коомдору тарабынан объективдүү баа алууга болот мы не можем надеяться на более менее объективный оценки со стороны как армянского так и казахстанского общества саясатчы джони меликяндын айтымында казакстан саясий жана экономикалык реформалардын конкреттүү багыттарын бийликтин коомчулук менен конструктивдүү диалогко даярдыгын күчтүү мамлекет куруу стратегиясын жактаганын көрсөтөт бул тармактардын баардыгы президент касым жоомарт токаевдин кайрылуусунда камтылган маанилүү интеграциялык биримдиктер боюнча шериктеш мамлекеттин мындай талдоосу өзгөчө мааниге ээ дешет серепчилер все таки надо зафиксировать что с момента вхождения армении в евразийский союз у нас экономические отношения которые раньше армения евразиялық экономикалық биримдик курамына кирген соң Казахстан менен экономикалык алакалар тереңдеп өз ара карым оң өзгөрүштөр бар казахстан президентинин пландалган расмий сапары да мамлекет аралық байланыштарды жаңы деңгээлге чығаруға мүмкүнчүлүк берери анық ошондой эле күн тартевине дарамети мол багыттар боюнча кызматташтык алкагын кеңейтүү включить максимальную те направления сотрудничества, по которым у нас сегодня есть уже видение возможности реализации.